Дачасы долгон авиакырсыктан үй бүлөсүнөн жалгыз гана аман калган Жакшылык быйыл жайкы каникулун Ысык Көлдүн жээгиндеги эл аралык жетиген лагеринде өткөрдү. Аны менен кошо жайкы лагерге эс алуу үчүн Кыргызстандын 7 дубанынан 150 жакын бала барган. Алардын арасында мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар да бар. Андан тышкары ата-эне мээримине муктаж 30 бала жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары да барышкан. Бул эс алуу лагеринде балдар үчүн бардык шарттар каралган. Жаш жеткинчектер үчүн атайын чет элдик волонтерлор келип, ар кандай кызыктуу интеллектуалдык оюндардан баштап, ыр, би, чет тилдерин үйрөнүү, ага кошо журналистиканы, сүрөт тартууну жана актёрдук чеберчилик боюнча да сабактар каралып, ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Мындай долбоор Кыргызстанда гана эмес, Орто Азияда жана мурунку Советтер Союзунун алкагында болуп көргөн эмес. Бул биринчи эле биздин долбоорлордун бири. Азыркы күндө биз айта алабыз, бул долбоор ийгиликтүү өттү. Анткени ушул жалпысынан эгерде 150 бала болсо, ушул 30 мүмкүнчүлүгү чектелген балдар кадимкидей ушул коомго интеграция боло алышты. 20 июндан 8 июлга чейин уюштурулган бул жайкы эс алуу Евробримдик тарабынан каржыланган. Инклюзивдик каникул деген аталыштагы бул долбоор Кыргызстанда биринчи жолу өтүп жатат. Мындай иш-чараларды жыл сайын өткөрүп турууга аракет кылабыз дейт уюштуруучулар. Андан тышкары Дачасудагы авиакырсыктан аман калган Жакшылык менен Султандын окуусу менен бирге келечектеги кадамдарына жардам берип турабыз дейт. Биз 2 баланы алганбыз. Жанагы Дачасууда кырсык болбоду беле, самолет кулаганда 2 бала калган. Ушул жерде Жакшылык деген Султан. Ошол 2 баланы тең биз дагы ушул лагерибизге алып барганбыз өзүбүз менен. Азыркы күндө ошол балдар менен биз байланышып турабыз. Ошол балдардын келечекте кандай кадамдарын жасап аткан биз азыркы күндө мындай жардам берип жатабыз. Жалпы эле кыргыз элинин уулу болуп калган Жакшылык бүгүнкү күндө Сапат, мурдагы аталышы Себат билим берүү мекемесинде биринчи класста окуп жатат. Жолдор Бузумов, Next TV күндүн темасы үчүн.